Азыр бир жок аккаунт менен бирөө чыгарып атат. Бирок аны жайылтуу, источникти жазалайсыңарбы, штрафсаноо же жайылткан киши дагыбы? Жок эле киши бирөө чыгарып атат, анан беркилер ссылка кылып туруп бул жагын жайылтып атат. Фейк аккаунт менен. Көбүнчө ошондой да, кийин тигиге чыгарып туруп биз бөлүшүп койдук дейт. Урматтуу депутат, негизинен бул маалыматты чыгарган адам айыппул салыныш керек. Ал эми экстремисттик бир материалдарды жайылткандарга дагы жоопкерчилик каралып, кылмыш иши козголгон учурлар бар. Бул мониторинг борбору ал адамды буга чейин бөлүшүп жүргөн материалдарын да карайт да, мониторинг жүргүзүүдөчү. Ал билип билбей биринчини гана бөлүшүп алдыбы же ал максаттуу түрдө дайыма ошондой маалыматтарды, керек болсо экстремисттик бир маалыматтарды бөлүшүп турабы? Мунун бардыгы экспертизалык корутуунун негизинде анык болмокчу. Жок, бул бирөөдүн, например, жамандап чыгарып атат. Ал жок аккаунт, доказательство эчтеке жок, бирок тиги бөлүшүп атат, ошону жайылтып атат. Ошо жайылткан основной аркы жок да, жок аккаунт. Кандай кыласыңар ошону? Ал жайылткан адамга да чара көрүлөт. Чара көрүнөт. Азыр дагы бир айтып кеттиңиз, астына жазган комментарий. Азыр кандай гана комментарийлер болуп атат, ошолордун баарына 100 адам, 200 адам ошо кандай болот? Ал комментарийлер эгерде кимдир бирөө ошол комментарий боюнча арыз жазса, ал арыз каралат. Андан сырткары мониторингдин жүрүшүндө ал адам негизинен эле дайыма ошондой комментарийлерге кирип, жалган маалыматтарды анан бирөөлөргө жала жабуу боюнча аныкталса, ага дагы чара көрүлөт. Чара көрүлөт, ошого. Рахмат, анда колдоо берели. Азыр көбөйүп кетти, ушинтип жөн эле бир фейк аккаунт менен чыгат. Бирок ал жок, же бир чет мамлекетте болобу, башка жактан ачылган, а бөлүшкөндөр биякта жоопко тартылат экен анда, Рахмат. Ооба. Колдоо берели анда.